ар жақшылықты жары салған салган өлкөбүздө маданият жаатындагы мыкты окуяларды есіңіздерге салған таңкы программасы ертең өтө тұрған 11 май асылбек маратовдун концерти тууралуу кененирээк маалымат беру үчүн эл акыны элмирбек иманалиев түптөп кеткен шакирттеринин бірі Темірбек матыбаев бізге студияға конокко келген саламатсызбы кутман таңыңыз биргеарбңыздар эң сонун ушул эл ырчысы элмирбек иманалиевдин ушул төкмө келсе төр бошот аттуу бир мыкты долбоору бар эле көптөгөн таланттардын ушул жолун ачты десек болот ал иш токтобой өтүп келебиде ар убак анан ушул өтө турган иш чара тууралуу сөз кылсак эртең он бири негизи асылбек маратовдун жеке концерти деп аталууда анан жалпы ушул шакирттер катышса керек эу ооба албетте саламатсыздарбы арыбаңыздар жалпы кыргыз эли менен учурашып алалы буга чейин билесиздер төкмөсүздөр бошот деп устатыбыз өзү баштап эң алгач негизги жаштардын кийинки акындардын таанылуусуна ошол төкмө сүздөр бошот долбоору себепкер болду устатым барды ошо улуттук телеберүү корпорациясы менен биргеликте тартып долбоор болуп жүрүп анан кийин биз сахнага өткөнбүз филармонияга коюп анан быйыл дагы уланып ошол асылбек маратов агабыздын концертин берип атабыз буга чейин билесиздер акматбек султан уулу агабыздын изат айдаркулова эжекебиздин акматбек султан уулу болот назаров агаларыбыздын концерттерин жети областты кыдырып коюп келгенбиз буга чейин төкмө көздөр бошот деп анан бул жолкусунда ушул айтыш коомдук фондунун тең төрагасы бир нече жолку республикалык эл аралык айтыштардын баш байге жеңүүчүсү асылбек маратов агабыздын концертин берип атабыз ошо жалпы устаттын шакирттери катышат ал жерде айтыштар болот манас айтылат обон ырдалат дегендей эң буюрса жакшы жаңылыктар бар сонун асылбек маратовго кайрылып өтө турган болсок ушул мисалы бүгүнкү күндө терме санатырларды чындап айтканда асылбек агага мындай тең айта тургандар аз десек болот жокко эсе десек болот да мындай өзгөчө бир үнү көркөмдүүлүгү бар да анан бул жакта дагы бир мыкты мыкты чыгармалар жаңы чыгармалар да даярдалып жатса керек и мунусунда албетте эл уга элек ушул буга чейин залкарлар ырдап кеткен аталардын бир мурасы эмелер ырдалат жаңы термелер жаңы айтыштар окуялар кудай буюрса келип күбө болосуздар анан албетте асылбек маратов агабыз буга чейин билесиздер баягы акын десе эле айтышка чыгып алып коюп эле анан андай эмес да анан асылбек маратов агабыз ушул жаатында дайым ошо социалдык тармакта унутулуп бараткан термелерди запись кылып ә, салып көптөн бери ушинтип келе атат ошонусуна ыраазычылык билдиребиз бул жөнүндө дагы ыраазычылык айткан ошо кыргыздын бир карфе көп туура анан көп учурда айтылып келет эмеспи мисалы айтышка чыкканда жана башка учурларда ушул алп акын арстанбектин урпактары деп ооба ушул керемет аткаруудан уламбы же урпактар болуп саналабы асылбек маратов агабыз арстанбек буйлаш уулу улуу залкар олуйя атанын бешинчи урпагы болот да асылбек байке өзү түз анан ошентип айтылат анан устаты элмирбек иманалиев болуп к устат элибек иманалиев анан сонун негизи кандай гана концерт болбосун ушул кимдер катышат экен деп элдер кызыгып калат эмеспи анан ушул башынан тарта баштасак эл акындарынан тарта элмирбек иманалиевдин калтырып кеткен мыкты шакиртирине чейин катышат деп маалымат берип жатабыз эми өзүңүздүн оозуңуздан укса ооба буюруса бул концертке эл акындары амантай кутманалиев азамат болгонбаев жеңишбек жумакадыр аалы туткучув шекербек адылов ушу залкарларыбыз баштаган акындардын баары катышат изат айдаркулова нурайым бактияр кызы шайлообек мунусбек элмирбек темирбек бексултан бекзат айтор аксакал эл акындарынан баштап эмки жаш акындарга чейин катышат буюрса сонун <coughs> эфир башталгандан тарта айтып келе атабыз ушул асылбек маратовдун аткаруусунда бир мыкты чыгармалар көп деп ушу mm -hmm. елдің эсине салған санат терме ырлар депчи анан mm -hmm. сиз дагы учурда ушул жаатка аыктап баратканыңызды көп білеміз анткени ұстатыңыз да ар тараптуу болгон шакирттер да ар мындай бірден бір милдеттүү көрсеңіздер керек өзіңіздер дагы э манас ырлар баардыгы бар анан ушул таң эрте бир терме санат ырларынан баштасак термелерден баштайлыбы ошен асылбек ағадан да сабақ алып жүрөсүздөр биргеликте шешестер ар дайым жакшы болот анда эмесе илгери атабыз кетмен төө өрөөнүнө ошо ошол жерди көрүп суктанып акындын жери деп бир терми ырдаган экен саймадай қоз жер екен, сай, сай дайра көл екен, асман тирейт тоолор ой кетмен төбө экен шары қал, түгін біз туздун кени айланасың ала тоо арасы толгон мөмөкен экен алтын жақ ұшың ошоң акындынаң өскөн жери алча мисте жаңгагың айкалышып ийилген аркар кулжа төрдө ойноп элиги кырда жүгүргөн талаасы пахта тоосу экен бак дарактардо тигилген эмгекчи дыйкан элдериң эпкиндүү ишке күжүрмөн ортосу шаар районда көргөндүн көнү сүйүнгөн бактылуу акын токомдун портретиң илинген оозунан ке тамгандайда карап турсаң түрүнөн күрөштөрдө дайым уткан таң калчу экен адамзат таңшыткан нечен күүнөн токтогул деген атыңа э койчу толкундаймын бүгүн мен өзүңүз да кетменде бел токтогул э анан жердигиңиз тууралуу сөз кылсак сизди биз көргөнүбүздөн тарта мисалы эки миң он алты эки миң он жетинчи жылдары жаңылышпасак айтыштөрдө эң алгач ушул элмирбектер менен тартылган видеолор бар экен да ооба биз ошол эң алгач мен өзүм кетмен төө өзгөрүш айылындан болом үч терек багытындагы анан алгач ошол он үч он эки жашымдын аягында устатым мэлмирбек иманалиевди издеп айтыш коомдук фондуна келгем ошол кезде ырдап учурашып анан кабыл алынып төкмө көсүтөр бошотко алгач чыгып ошондо менин алгач тушоомду асылбек маратов агабыз кескен андан кийин элмиш экөөбүз көп айтышып жүрдүк устатым көп алып чыкты бизди изат эженин концертинде даг устатым ырдап анан бизди чакырып биз ырдап ошентип чыгып жүрөбүз буюрса ошол эң алгач аралашканыңыз бир эки миң он бешинчи жылдардан болсо керек э ооба эки no, миң он беште ошого келгем анан эки миң mm он алты -hmm. айтыштарга чыгып сахнага чыгып анан элибизде айтылган бир жакшы кеп бар эмеспи таланттуулар тобу менен келет деп мисалы mm -hmm. сиздер келгендеа бир келдиңиздер баардыгыңыздар элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болуп ошол убакта элмирбектин күлгөнү сиздин төккөнүңүз эл оозуна алынып кетти чындыгындачы анан сиздерден кийинки муундар кандай болуп жатат ә, бизден кийин кудай буюрса жанаы кыргыздар айткандай артыңар тынч эмес дегендей буюрса жаңы төкмө акын жигиттер бар кыздарыбыз бар ушул тапта Султан анарбеков деген агабыз жаңы келіп, мыкты әрекет аракет атады, Бек бекзат Тұралиып деген ақын жігіт бар жибек сапар ғызы деген бар минбара касымбекова деген жаңы ақындар буюрса бір аракет әрекет қылып, бір дүбүрт кел атат буюрса ушул айтты Бұға буга чейин дагы бир эки концерт чыгып ырдады өзүңүздөр көрүп жүрөсүздөр ооба мында көрөсүздөр бар буюруса эң сонун сиздердей болуп ошол жаш он он эки жашынан аралашкандар барбы бүгүнкү күндө ушул бекзат деген инибиз ошол он эки он үч жашынан баштап келген бизге андан сырткары баяман деген бала бар ал азыр эми биринчи экинчи класс эле бала манас айтып бизге келип жүрөт такай он күндүк сабагыбызга бүгүн дагы он күндүк буюрса бүгүн да келет баягы тэтиги эки миңинчи жылдары түптөлгөндөн тарта эле айтыш фонду жанаг он күндүк төкмө деген бир эме бар эмеспи он күндүк сабагыбыз бар салтыбыз азыркыга чейин токтоло элек азыркыга чейин болуп келет буюрса ал жерде устаттык кылат аксакал акындарыбыз буга чейин устатыбыз элмирбек иманалиев өзү ошол жерде баш көз болуп бизди тарбиялап таптап ушинтчи ал жерде алым сабак эркин айтыш тема айтыш бул айтыштын аркылуу кылу өңүтүн айтышып жаштардын өсүшүнө чоң бир мүмкүнчүлүк да эң сонун алым сабак деп калдыңыз төкмө келсе төр бошоттум мен үчүн жалпы же эл үчүнбү бирден бир эң кызыктуу алым сабак айтышуу сиз менен чыңгысан кожошотуку болду окшойт анткени бириңиздердин артыңыздарды бирдиңиздер улап атыпчы анан алым сабакка кайрыла турган болсок мисалы жөнөкөй айтышта мисалы жо иретинде сөз даярдап айта беребиз да акындын даражасы ким күчтүү болсо ошол күчтүүлүгүн көргөзүп коет а алым сабакта сиздин атаандашың да күчтүү болушу шарт окшойт албетте баягы жаныңда жуууң кандай болсо ошого жараша айтыш болот экен да негизичи анан албетте алым сабак өзү ушундай анан буга чейин мисалы токтогул атабыз менен эшмабет атабызды билебиз саамалга кошкон шекерсиң санаада сөздү сезерсиң саамал эрмек кашымкан эми саргайып жүрүп өтөрсиң десе кымызга кошкон шекерсиң кыяда сөздү сезерсиң кыялың эрмек кашымкан эми кыйналып жүрүп өтөөрсүң деген ушундай бир улуу эмелер бар анан біз ошол көп эмени кыла албай келе атабыз залкар аталарыбыздын мисалы алым сабакта эшмамбет атабыз менен токтогул атабыздай археизм сөздөр менен ушул альтерациясын кармап биринчиси айткан ойду экинчиси улап кетип анан биздики азыр сал эме болуп атат анан буюрса дагы бара бара көч бара бара түзөлөт дегендей аракет кылып атабыз алым сабак негизинен айтыш түптөлгөндөн тарта эле бар беле же акыркы жылдары кошулдубу алым сабак илгертен болгон да бул жок илгертен бар болгон анан орто муунда бир аз тынчып калгандай болуп кайрадан жанданды деп көп айтып калат го ооба буга чейин кийин чейинки айтыштарда мындай салттуу айтыш болуп жүргөн салттуу айтыш болуп жүрдү жүрдү анан акындар айтыштан ырдап калчу алым сабак анан ушул айтыш фонунда биз айтыш өткөрүп атып ойлонуп отуруп анан алым сабак кылалы деп асылбек маратов агабыз киргизип сунушун анан биз жобонун өзгөртүп ошондо алым сабак айтыш кылып республикалық айтыш қоғымдық фонду нол жети анан бизй республикалык менен салтка айланып кийинкилердин баары ошондой болуп ошо төрт деп бөлүнөбү аптан деп же мисалы мурункулар узак узак атабыз менен алты саптан айткан бар саптан бар анан саптан бирок албетте бул алым сабакты алты саптан да айтса болот төрт саптан дагы ошол эле ойду а менен айтып ырдаса айты кайра б менен ырдасаң дагы алымсаак алым сабактын алым түрлөрү көп биз ошол жанагы эки саптан эме кылган кылып келеатабыз азыр буюрса кийинкилерде дагы агларга да өтөбүз эң сонун андан сырткары ошол долбоолор анан ұстаттан ұққан улуу кептер оқиялар тууралуу дагы бир жакшы жакшы берүүлөр болду эле анан ушул жаатта кандай болуп жатат иштериңиздер жакшы буюрса биз деген азыр эми баягы интернеттің заманы болду замандан артта заманың бөрі болсо өрү бол түлкү болсо түлкй анан біз ошо жөн отура деп төкмөлөргө төгүп көр деген долбоор баштаганбыз элмирбек шайлообек мундусбек мен төртөөбүз жалаң бектер э бектер чыгып алып анан бир акыны чакырып уйкаштык менен суроо берип уйкаш менен жооп берип ырдатып буюрса бешинчи чыгарылышын тартып жакында чыгат кудай буюрса мына бир эки күн ичинде изат эжебиз тарттык андан кийин алтынбек байкебизди анан эми устаттан уккан улуу окуяларды а берки төгүп көрөбүз профессиональный деңгээлде жандос жолдошев ушу мыкты камералар менен тартып берет бизге анан устаттан уккан улуу окуяларды да өзүбүз эле ушу колубузда турган телефон менен тартып устаттын айткан окуяларын айтып ушинтип салып атабыз ушинтип келе атабыз буюрса төк жакында төкмөсүздөр бошо долбоорун да кайра ктр менен тарта турган алдыда иштер бар эң сонун эң сонун дейли Ө, негізінен айтып калбадбызбы заманның бөрі болса бөрү бол түлкі болса түлкі бол деп мисалы мықтылық мыктылыгы эмнеде десе ошол уақытты ошол доорду төккөн үчүн депчи айтматовдун мыктылыгы ошондо да ошол да, заманды жазып берген да демек заман талабына шайкеш келишибиз керек деп баар убак айтып келебиз го албетте замандан да артта калбаш керек дегендей баардыгынан кабардар болуш керек биз аталардын ә, мурасын салтын арқын чамбай ошону менен эле бирге ә, алдыдагы азыркы ә, эме менен байланыштырсак билим деңгээл баарын ошондо биз өнүгүп бир жакшы нерсеге жетебиз деп ойлойм анан албетте бул устатым көп айтчу элмирбек иманалиев устатым бул искусство адамдары ушул акын эмелер элди ээрчип кетпей коомду мисалы коомду ээрчитиш керек депчи анан коом мисалы тигиндей кыла алсаң жакшы көрүп кетет анан дегендей алдырбашыбыз керек да тескерисинче биз элди ээрчитип мындай кылган туура болот негизи дегендей бир принципте үлгү болуп туруш керек да устатым өзү ушундай киши эле бизге даг ушундай болгула деп айтчу туура жакшы айтылган кеп бар эмеспи мисалы заманга теңелем деп жаманга теңелип албайлы дегендей да дегендей туура туура анан сиздер мисалы өткөнкү иш чаралар өткөндөн кийин социалдык түйүндөр бүгүн сонун болуп калбадыбы адам эмне иш кылып жатканын баарын көрсөк болот анан өткөндө ошол кандайдыр бир айтыш болобу ушундай бир иш чара өткөндөн кийин мындай жер жерлерди кыдырып жүрөт окшойсуздар анткени саякат дагы бул чоң дем берет да ооба албетте биз ушул жакында эле токтогул сатылганов атабыздын өзү жашаган үйүнө айылына барып келдик ошол жерге барып куран окуп зыярат кылып ошентип келдик дагы буюрса алдыда гастролдосокпу деген пландар бар дагы жаңылыктар менен бөлүшөбүз негизгиси сиздерге рахмат ушул улуттук корпорациясына кыргыз радиосуна айтыш фильм киностудиясына айтыш коомдук фондына, анын негиздөөчүсү Садық шерниябыз агабызга жана эле ошондой акыркы мезгилдерде бизге ар тараптан колдоо көрсөтүп кележаткан ушул эс каналына дагы ыраазычылык билдиребиз сизге ыраазычылык билдиребиз сиздер биздин айтышка концертке келип репортаж кылып бизди эфириңиздерге чакырып эл менен бөлүшүп жакшы чоң колдоо коштоп атасыздар сиздерге рахмат буюрса эң сонун анткени жакшылыкты мисалы жайылткан сайын көбөйөт экен да элге айткан сайынчы ошондон уламбы мисалы бара бара маданият жаатында ушундай жакшы иш чаралар көп болуп жатканына байланыштуу мисалы тараткан сайын бөлүшкөн сайын көбөйүүдө десек болот негизинен кайрадан ушул концертке кайрылып өтө турган болсок сиздер айтып калбганңыз буга чейин жер жерлерди кыдырып мыкты мыкты концерттерди дагы берип келгенбиз депчи анан балким эртеңки өтө турган концерт жогорку деңгээлде өтүп элдин келиши жакшы болсо жер жерлерди кыдырасыздар эгастрол албетте биз буга чейин устатым элмирбек иманалиев барында кетмен төө өрөөнүндө концерт бергенбиз ордолуу ошко жалал абадка барганбыз нарынга барганбыз ысык көлгө барганбыз анан жыйынтыкты ушу келип филармониядан кылганбыз Ә, анан Құдай буюрса дагы ә, бул концертти кудай буюрса жакшы болсо дагы жакшы болот деген үмүттөбүз де ишенимдебиз ә, анан буюрса эл жерди аралап дагы да жакшы нерселерди кылсак деген тилек бар былтыр ушул ай сайын эле бир чоң чоң айтыштар болуп турду десек жаңылашпасак керек анткени он үч айтыш болду деп өзүңүздөр айтып калдыңыздар эле кйманы чоң айтыштарды анан быйыл негизги айтыш ушу айтыш төр болгондугу үчүн быйыл токтоп турат окшойт э көбүнчө ошондой болуп калды окшойт быйыл ошол ктрк уюштуруп ушу улуттук телерадио корпорациясынын айтыш төр деген долбоор башталды биз дагы катыштык экинчи турун өткөнбүз эми анан анысы он беш он алты болот болуш керек буюрса анан ушул болуп атат анан дагы алдыда айтыштар көп болуш көп буюрса эл аралык айтыш бар дагы республикалык айтыштар болот дегендей кудайга шүгүр жылдан жылга айтыштар көбөйүп келе атат буюрса бул да өнөрдүн өсүшүнө жардам берет чындап эле айтыштын көп болушу мындай өтө бир шык берет болуш керек акынарга албетте акындар баягы бир айтышта чыгып жанагы көсөнүн акылы түштөн кийин дегендей чыгып айтышып анан баягы тепкичтен түшүп баратканда атаңн көрүп мынтип койсом болмок экен мындай деп жооп берсем болмок экен деген учурлар болот ошол учурда эмкиде минтем мындай кылам деп баягы адам эме болуп жүргөндө айтыштын көп көп болуп турганы жакшы албетте мунусун да кыла албаган кийинкисин да кыласың дегендей өсүштөрдү берет да баары бир эң сонун анан айтыштан кийин мисалы эме кыл чайнашкан кээ бирде таймаш болуп кетет го айтыш жөн эч эмес бири бирине катуу эткендер анан сахнанын артында қандай жағдай сахнанын арты ар қызық кызык боло берет го көрүүчүлөргө албетте сахнадан ырдап андай мындай ырдалат кейде бір бірімен тамаша кылат ушул бизде акындарда андай эме жок чыгып бири бирине таарынып калып антпей эле койсоң болмок деген андай жок экөө сахнадан чыккандан кийин кол алышып кучакташып эле кетет Өнерінің ұлылығы улуулугу болсо керек өнөрнүн улуу касиет да анткени сахнага чыкканда ошо алы мен менен жеңишбек жумакадырдын мен сені бүгін атам деп айтышпайм десем мени бүгін атандашым деп айтышам чоң чоң деп көп учурда ойлойсуң да бири бирине чугуп кетет тийишпейт ооба бизде анан андай эмеге сахнанан чыккандан кийин таарыныч эме болбойт бизде эң сонун анан темирбек ушул негизинен төкмө келсе төр бошот деген бир сонун кеп да негизи долбоордун аталышы дагы сонун чындыгында төкмөгө төр бошотуш керек ар убакта алардын төккөн керемет саптарын сөздөрүн угуп турушубуз керек сиздер ар убак келгенде ушул төктүрөбүз бүгүн да төктүрсөк бүгүн да төгөл э менің көнімді. эмесең ырдап берелі эли жұртым жөнінді Жақшылық болсын түбөлүк элим жамандық көрбөң өмірді Мұнан арген кем келгін деп Алды дағы концерттің айтып Біске бергін деп мен да келіп тұрған кезегім Ағайын әлген ақсалам беріп тұрған кезегім, Емің арген аргендей болғын ағамдың, ал жағым бейік сеземін, ошондуктан бұйрыса, 11 биринчи май күнү мына концертибизди берсек деп Ел журтубузга көп көвірдап, эргип ырдап көрсөк деп биз турган маалыбыз акындардын айтканын агайын кабыл алыңыз ар уақта туғандар аман болсун жаныңыз Ағайыны ғырғыз бар үшін, Біздің да бар екен тоодой багыбыз э бар деп эмне эң сонун

анан эми ушул жаатында түшүнүп буюрса аракет кылып келе жатабыз негизи акынга ошол ар тараптан изденүү бул керек да э ооба ооба бүт жактан билиш керек да та. тарыхуты маданиятты баардык жаатында анан ар убакт окуунун үстүндө жүрүш керек анан чындыгында мисалы бүгүнкү күндөгү баардык жаатта жаш муундарды силер жалкоорооксуңар бизге караганда деп келет да а бирок бүгүнкү күндөгү жаштардай иштегендер жок болсо керек күн түн иштегендер бар мисалычы ошол социалдык түйүн эле жумуш катары да канча убакытт табат анан бүгүнкү жаштар негизи эле социалдык түйүнгө колдонбогон муун жоккоэсего анан ооба албетте кандайсыз бул жаатта бул жаатында эми баарыбыз эле активдүү болсок керек айрыкча жаштар анан бирок биз да аракет кылып изденип иштеп эме кылып атабыз албетте биз да жалкооокпуз устатыбыз элмирбек иманалиев мисалы жеңишбек аалы туткучев азамат болгонбаев амантай шекербек агаларыбыз мисалы айтышта бир шумдук нерселерди кылып мындай элди таң қалдырыш эле да анан бизде ошол нерсе азыр мындай слабыйлап тургандай деңгээлде десек да ошол сыйайлы жалкоороок болуп атат окшойбуз биз дагы эң сонун анан изденүү тууралуу сөз кылып калдык мисалы изденбеген акындын эмеге төккөндө деле билинип калса керек албетте оба сөздөр кайталанып калатэскил анан бири бириңиздерди ошол убакта жакын дос санаалаштарды мындай түздөп турсаңыздар да керек сен бул сөздү баягыңды кайталап калдың анткени өзүңүздөр жакындан билесиздер дагы көрүп жаткан адам сырттан уйкаш кете берсе эле болду кол чаап отура берет ооба албетте биз баяы айтышып баратып бир эме өңүттө ырдап атып бөлөк жакка бурган учурлар болот ошондой эле маселеге кирген жагы болот юморго кирген жагы болот ошол жаныңда жупка байланыштуу да сен кандай ырдасаң ал сени ээрчи ырдайт сен аны ээрчи ырдайсың ошол бир бирине байланыштуу анан сиз мисалы төкмөлүккө аралашканда эң алгач айтышкан акындар эстен кетпесе керек анан дагы акындардын деңгээли мисалы сиз бүгүнкү күнгө чейин эл аралык айтыштарга да катышып келесиздер мындай деңгээли жаатынан бийик болуп сиз сыйлаган акындардан кимдер айтыласыздар эми көп албетте албетте азыр акындар көп эң биринчи ушу биздин пир тутканыбыз устатыбыз элмирбек иманалиев андан кийин эле ошол жеңишбек аал азамат агаларыбыз алар менен айтышып калдыңыздарбы биз ал агалар менен айтышкан жокпуз мындай сөзүн угуп эме болуп калдык айтышкандаандай айтышкандардан эми биз эң алгач эки миң он алтынчы жылы устатым элмирбек иманалиевдин э, концерти болгон отчеттук эл артистин алганда ошондо деген элмиш экөөбүз анан турат турдуев деген жигит үчөөбүз чыгып андан кийин төкмө күздөр бошо долбоорунда асылбек маратов агабыз менен айтышканбыз эки миң он алтынчы жылы болот назаров агабыз менен он жетиде мунусбек усупбек уулу агаларыбыз менен айтышканбыз ушул жалпы өнер жаатында жүргөн агаларыбыз эжелерибиз баардык төкмө акындарды сыйлайм мен урматтайм ар биринин өзүнүн орду бар аман болсун дегендей баарын жакшы көрөбүз биз анан мындай айтышсам деген бир да мындай бир чыгып өзүмдүн деңгээлимди көрсөм ал адамдын деңгээлин көрсөм деген да бир изги тилектер болсо керек э мисалы ошол эле жеңишбек жумакадыро акыркы кездерде ал туткучовду такыр көрбөй калдык айтышта ооба ал агабыз да айтышка чыкпай калды албетте биз ушул агаларыбыз менен айтышып бир тарых жасагыбыз келет анткени ал мисалы ошол акындардын айтышка түшкөнү алардын айткандары канча миңдеген просмотрларды алат керек болсо миллиондорду чапчыт алдагы анан өсүштү алып келет да даярдык да жогору болот да ооба ооба ушул буга чейин устатыбыз элмирбек иманалиев айтышка чыкпайм болду жаштарга орун бошоттум жаштар өссүн шакирттер өссүн деп жол бошоткон андан кийин эле мен дагы чыкпайм деп аалы байкебиз дагы айтыштан кеткен десек болот андан кийин аалы байкебиз менен устатыбыз элмирбек маналиев катышкан жок жеңишбек жумакадыр агабыз эл аралык айтыштарга чыгып жүрөт амантай байкебиз азамат байкелерибиз чыгат бирок алар менен биз жугуп көле элекпиз алар эл аралык дэле чыкканына байланыштуу казактар менен айтышып калат анан бирок биз деле ошо айтышып тарых жазсак деген тилек изги тилектер бар албетте бул агаларыбыздын ар бир айтканы сөзү ою эл үчүн пикири маанилүү ошондуктан агаларыбыз эми ырдаганда көп көрүнбөй кетти бирок эл дайым биздеп угат ооба албетте элдин жүрөгүндө да бул инсандар чындыгында анан адамга мисалы сиз биздин көзүбүзгө өтө мындай күжүрмөн тынымсыз изденүүнүн үстүндө жүргөн ар кайсы иш чараларга катышып жүргөн адам катары көрөбүз бирок өзүңүз айтып жатпайсызбы жалкоо болуп атабыз биз дагы дагы депчи мындай адам өзүнүн катачылыгын өзі ғана мойнуна ала емес пе албетте бирөө айтса текеберленип кетишибиз мүмкүн бирок өзүбүздүн катабызды өзүбүздүн мойнубузга ала алабыз анан өзүңүздүн оюңузда мисалы ушул күнгө чейинки эң бир мыкты айтыш құрған кайсыл айтыш курдуңуз эле ә, мү... мен ушундай бир эргидим депчи андай <laughs> учурлар деле мурдап келе атабыз дагы алдыда далай айтыш бар бирок өзүңдүн купулуңа толуп мен ушундай шумдук ырдадым деген учур болбойт экен анткени деген мындайраак ырдасам болмок деп каласың бирөөсүндө бир нерсең жакпай калат анан бир көз жүгүртүп коесуң да карапчы анан купулга толгон мыкты айтыш боло элек биз үчүн эми алдыда болсо керек кудай буюрса эң сонун биз үчүн ушул байдылас сарнабоевдуунда талас жергесинде бир ошондо бир эргигендей болдуңуз баш байгени багындырдыңыз э биринчи орунду алганбыз баш байгени алып ошол убакта бир эргигениңизди көрдүк да анан мисалы концерт иш чара маданияттын башка өкүлдөрү мисалы даярданып атабыз десе түшүнүктүү да эми алар текст жаттайт ошол эле оркестр менен башка нерсе менен төкмө акындар эмне болуп даярданат ушул жакшы суроо болду ушул суроону негизи бере элек эле мындай алып баруучулардан бирок эл сурайт да ушул жумуштамын деп каласыңар даярданып атам дейсиңер эмне кылып даярданып атасыңар дегендей эми силер чыгып эле төгөсүңөр да дейт да анан албетте биз мисалы эмне иш чара мисалы байдылла сарнагоевдун айтчы дейли байдыла атабыз жөнүндө маалыматтарды окуп чыгабыз ырларын окуп чыгабыз анан ар бир акында смайыл акын айтчу экен акындын даяр жүргөнү жакшы деп анан ой толгойбуз мисалы бул акынга чыгып калсам эмне деп ырдайт буга чыксам эмне деп ырдайм талас жөнүндө эмне деп койсом болот деп биз мисалы он күн жыйырма күн мурда билип атпайбыз атпайбызбы анан комузду алып алып ырдайбыз биз айтыш болгондо негизи жалпы чогулуп алганда ырдайбыз ошол жерден обондорду ырдайбыз төгөбүз алым сабак айтышабыз кара сөз түрүндө сүйлөшөбүз ушундай болуп биздин төк акындардын даярдыгы ушул ырдамай китеп окумай жазмай бир нерсен мисалы бирдеке поэзия сыяктуу деле мисалы чиймелеп жүргөн жигиттер бар азыр мыкты жазган агаларыбыздан кийинки анан биздин иштегенибиз негизи ушу чыгармачылык комуз менен биздики деле ошол окшош эле анан айтышта бул мисалы шахмат сыяктуу болсо керек э мисалы чыгып жаткан атаандашыңа бере турган сурооң алдын ала даяр болот анан ал сага эмне деп жооп берет ошого да даяр болуп турушуң керек ошого даяр болуп турушуң керек мисалы бул жагынан болот назаров агабыз өтө стратег акын эле да мисалы чыгып бир нерсени айтат ал мындай сезет да эмне деп жооп берерини тиги акын жооп берсе эле ошого сразу мындай жообу даяр эме болчу сезгичтик да өтө бир жогору болуш керек албетте устатым ушул жаатында айтчу төкмө акын деген атка жооп бериш үчүн ушул ырчылык комузчулук обончулук аткаруучулук дастанчылык жазмалык актерлук психолог иши кылып баары биригип келгенде төкмө акын деген атка жооп берет депчи анан илгери ушу журналисттердин журнал гезиттердин ордун төкмө акындар аткарчу экен анткени бир элден бир элге барып ырдап ошо акындардан укчу экен баарынчы ә, анан азыр эми бөлүнүп бөлүнүп ушундай болду бирок ошол баарын өзүнө камтып мындай ырчы деген атка жооп берген адам ошо төкмө деген ат экен да илгери ырчы деп койчу экен анан кийин бөлүнүптүр да төкмө акын деп мурун ырчы эле деп койчу экен устатым айтат ошо текебай мураталиевди издеп барганда тууганбай абдиев экөөбүз Ә, текебай мураталиев ордунан тұра алып кел ырчымы деп тозып алған екен да ә, илгери ушундай ырчы деп коюшчу экен анан кийин бөлүнгөн экен биз да ошол тилекке ә, талаптарга жооп бергенге аракет кылып иштеп атабыз эң сонун мисалы коомдо айтылып калат бүгүнкү күндө акындар көбөйдү депчи бул түрмө тешесі тиешеси жок ошол жазма акындареайтакч анан алардын көпчүлүгүнүн ырын окусак уйкаштык эле куугандыр да мисалы уйкаштык сиздерде бар да уйкаштык менен төгөсүздөр ар убакта анан эгерде сиздер ошол уйкаштарды жаза берсеңиздер том томдогон ырларды жазмак болушуңуздар керек анан бул жаатта ошол поэзияга да жаңыдан сүңгүп кирип жатканыңызды көрүүдөбүз устатыңыз элмирбек иманалиев чындыгында ар тараптуу болгон өткөндө дагы иш чарасында да айтып өттү ал эң биринчиден элди алган өзүнө депчи ушундай бир жагымдуу күлкүсү менен сонун үнү менен анан кийин төккөндөгү керемет поэзиясы жөнөкөй эле сөздөр уйкаштык эле кугучу эмес ал ооба керемет поэзия менен укулчу депчи андыктан ар убак эфирден да айтып келебиз элмирбек экөөңүздөр бириңиздер атыңыздар элмирбек иманалиев болуп фамилияңыздарга чейин ош болуп жатсаңыз бириңиздер жанында жүргөн өзүнүн ушу жаш кезинин элесин эрелесиз арбакта рахмат бар болуңуз жакшылык ушинтип жуушат дейт ар дайым ушундай бир улуу устатыңыз сыяктуу бір сиз дагы мектеп бүптөгөндөй болуңуздар анткени рахмат буюрса төкмө акындардын эң негизги милдети артына шакирт калтыруу экен да албетте төккөн анын жасаган иштерин эмгектенин артка даңазалоо туура сиздерге ийгилик каалайбыз анда ошондой бир улуу жолду улап келүүдөсүз ошол элмирбек иманалиев калтырып өткөн төкмө келсе төрөп шот долбоорун мыкты деңгээлде өткөрп алыңыздар рахмат буюрса биз дагы эфир аркылуу чагылдырып бергенге аракет кылабыз жана көрөрмандарыбызды эсне салып өтсөк ушундай бир сонун билеттерибиз бар бүгүн эртең биздин оюндарга катыша турган болсоңуздар асылбек маратовдун ушул сонун бир керемет концертине тушоо кесүү же биринчи концерт э алгачкы концер алгачкы концертине барып катышууга мүмкүнчүлүктөрүңүздөр болот бизге келген төгөрөгү төп жорго келечекте көптү үмүттөндүргөн мыкты төкмө акын темирбек матыбаев болду таңкы лайф программасы бизге берген убакыт соңуна келип жетти кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта болуңуздар демекчибиз